Орус автоунаасын күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө жана жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөргө да айта кетейин. Сиздер машина кеч канал көрүп жатасыздар. Бүгүн 16 август 2020 жыл апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Видеолоруңузга класс басып комментарий калтырганды унутпаңыздар. 07'den 04'ten başlaya vereyli. 4 döngülü öten kışkı protektörleri jakşı. 2006 yılı çıkarılgan abiyomu 1-3. Eysin baylanış numarı 554-44-52-68. Zavodskoy farkop var. Motor injektör. На салону. Машина таза. YouTube-тан кайсы канал экен? Машина кейж каналы. 200 000 дотас. 185 000ге берип үрөм дедиңиз, а? Сигнализация да барбы? Сигнализация. Мынаки сигнализация бар дейт, ошо эшиктер да центр замок менен жабылат экен. Но багажник ачык жагы. Анаки казандарын көрүнүшү. Ушул эле адамга караштуу ВАЗ 2106. Төрт дөңгөлөө тең жайкы. Протекторлары жакшы. 1998 жылы чыгарылган. Объему 1.6бы? 1.3 экен. Эсин байланыш номери 554-44-52-66 же 8 68. Так. Чириги жок да. Мынакей көрүп атасыздар. Бир да чириги жок дейт. Мына салону. Bunun bağısı kaçı oldu da tabi? Olu oturgan bağısı 165 bin som. Ötközüp dağı berem deyit. Eş. VAZ 2107. 4 döngülü öten. Kışkı 2013 yılı çıkarılgan. Abiyomu 1.6. Eysin baylanış nömerleri. Bağısı 220 bin som da otat. Салон көрсөтүп койлу. Пробеги 40 538 км көрсөтүп атат. ВАЗ 2107. 2011 жылы чыгарылган, объёму 1.6. Мына телефон номери. Баасы 150 000 сом деп атат. Мына байкаганыңыздар да, жалпы көрсөтүп коёюн, орус катары. Орус автоунааларын катар. Автоунаалар көбөйүп калыптыр. Бул жакта дагы катарларды толуктап, мурдагыдай неме карантинге чейинки абалга жакындап келип калыптыр. Могу 06'ны дагы көрсөтүп коеюн. Салам алейкум, кача деп атасыңар? 150 000 сом. Мынакей маалымат кагазындагы маалымат. ВАЗ 2107. Эки миң онунчу жылы чыгарылган, объему 1.6. Ээсин байланыш номерлери. Салону. Баасы 180 000 сом, а? ВАЗ 2107. Эки миң он биринчи жылы чыгарылган, объему 1.6. Баасы 100 канча? 190 000 сом. Кеми бар дейт.
Gaz 3110 Rusya Transit nömerinde yol açıldı oşonda. Yok, furaga jüktelip geldi. Furaga jüktelip kelipdir mınaki. Bu kimdir surap kalsa hazır can gelgen dep kaz. Kanday geldi dese. 1998 yılı çıkarılgan gaz benzin probeği 49.000 kilometre deyip yazıp koyduk reisi. Buna baylanış nömerleri. Bası 170.000 som dep atat. İnjektör ha? Karbüratör. Karbüratör bu. Багаж жакты да ачып койду, көрсөтүп койду. А газ дагы бар экен да? Ооба. Газ бензинде экен, а? Жакшы. ВАЗ 2101. Birmin tol 84 yılı çıkarılan abimu 1.6 boğası 100.000 som. Motor injektör. ВАЗ 21011. Бардыгы өзүнүкү дейт, родной дейт. 1980 жылы чыгарылган. Күн аябай ысык, күндүн нурунда мындай жакшы көрүнбөй атса, 12 дагы айтып коюп кете берейин маалымат кагазындагылар. Баасы 120.000 сом. Ээсин байланыш номери 777-28-05-40. Мынакей отургучтар да итальянский салон деп коет, мына кожа. Жакшы эле, бирок өзүн жылына аябай жакшы эле сакталган машина. Канчага берип бересиң? 100.000 сомго берилем. 100.000 сомго берил. Бардыгы накад эле, а? Бардыгы накад. ВАЗ 2114. Туманниктер бар. 2008 жылы чыгарылган инжектор а бул? Инжектор. Объему 1.6, эсин байланыш номери 702 81 47 86. Алдын кайнектери электро көтөргүчтү. Бортовой компьютер жок экен а? Пробеги 155.000 километр. Магнитофону Sony. Баасы канча болуп атат? 150.000 сом. Кеми бар дейт. Лада Гранта. 2013 жылы чыгарылган, объему 1.6. Мына баасында жазып койгон маалымат кагазында 190.000 сом. Ээсин байланыш номери 774 619 074. Машина кейжи. Машина ачык эле? Жабык экен, а? Мына салонун дай көрсөтүп коем анда. Лада Приора. Эки миң сегизинчи жылы чыгарылган, объему 1.6. Баасы 140.000 сом. Нива. 2011 жылы чыгарылган, кагазымдан да шамалык ойноктоп атат, ошо 12 түр деле айтып берейин. Объему 1.7, баасы 310.000 сом, ээсин байланыш номери 505-570-907. Мынада кожаный чехол кадалыптыр отургучтарында. Дагы Нива. Улашылган эмес. 2005 жылы чыгарылган, объему 1.7, баасы 210.000 сом, ээсин байланыш номери 706-86-75-57. Төрт эшиктүү. Лада Приора. Россия темир номеринде учеттон чыккан эмес. 2010 жылы чыгарылган, объему 1.6, ээсин байланыш номерлери. Баасы 120.000 сом.
Мына урматтуу көрүүчүлөр, видеонун акырында. Ушунда дагы көрсөтүп коёюн. Калган автоунаалар дагы. Мындай маалымат катары билин айтпай кеткен автоунаалар ушулар. Чындыгында бул аптада дагы да көбөйүп тур. Но катарлары толуп. Мурдагы апталарда салыштырсаңар, эгер кызык болсо, ошо видеодон көрсөңүздөр болот. Бул жакта бош эле болуп турган орундуктар. А биз дагы деле видеону тартынды улантуудабыз. Башка темадагы видеолорубузду дагы көрүңүздөр. Эми басайын деп атсам, могу жерден бир дөлжөт туруптур. Баасы 60 000 сом. Россия темир номеринде. Дагы кеме дагы болуш керек. Эси көрүнбөйт. Кимге кызык болсо чалып толук маалымат алып алсаңыздар болот эсинен.